Кутман таң. Так, наконец-то түз эфир сиздер менен. Кандай салып турдуңуздар? Мен дагы аябай сагындым силерди. Көпчүлүгү зона комфортага кирип кетти. Мен азыр чай ичип отурам. Орозо кармагандар кечирим сурайм. Себеби дегенде жанагы легкость дыхания өзүбүздүн фабирликтин чайын ичип атам. Болбосо тамагым кургап кетип, дагы кыйналып калып атам. Ошого временно орозо эмесмин. Кандай көрүнүп, кандай угулуп жатам, связь текшерип алабыз. Кутман таң. Так, доска көрүнүп атат, Жана күндө түз эфир болуп атканда 300га чейин адам кирип аткан, бардыгы ошол эртең менен туруп, сабак көрүп, сабакта айтылган нерселерди жасаганы даяр болуп, сабактарга кирип атышканда, өзү адам негизи исполнитель болот. Кандайча бир жумушка барат, ооба, бир аз жакшымын, бир жумушка барат, анан ошол жерде муну жасайсың деп туруп полностью график түзүп берип койгондо, ошону жасап, мындай бардыгын ашыкча болсо ашыкча жасайт. Кем жасабайт да, сөзсүз түрдө жанагы начальникке жакшы жагынан көрсөтүш үчүн өзүн, айлыктарды жакшы алыш үчүн, Анан фабирликке келгенде бизде эч ким муну жасайсың деп приказ бербейт да, именно. Пока видеолорду көр, там убактың болгондо деген үчүн көпчүлүгү аркага кетет. Көпчүлүгү эч нерсе жасагысы келбей калат. Мынакей түз эфирде күндө мен мындайча айтканда силерге указание берип атканда, бүгүн там эртең менен турасыңар, аффирмация айтасыңар, ушул нерселерди жасайсыңар, 20 отказ угасыңар дегенде, ошол нерсе менен, ошол волна менен бараткансыңар да. Анан мен 1-2 күн эфирге чыга албай калдым. Силерге уже задача берген адам жок. Баарыңар уктап, уже мурдагы жашоого кайта баштадыңар. Хотя биз 21 күн бою диетага отурушубуз керек эле. Оюңарды оңдошуңар керек. Дагы да эскертип коеюн. Негативке түшүп бараткандар, оюңарды оңдогула. Эч качан болбой атат, адам келбей атат, адам жок деген сөздөрдү айтпай тургула. Ушул сабактын аягына чейин ошол сөздөрдү колдонбой тургула. Анан кийин каалагандай колдоно бересиңер. Пока ушул сабак бүткөнгө чейин колдонбошуңар керек. И негизи жакшы настройдо жүрүп, силер уже привычка болуп калат, адат болуп калат сиздерге. Давайте биз мен үчүн эмес, ушул түз эфирге катышып калайын. Ушул айткан нерсени жасайын эмес, өзүм үчүн, өзүмдүн келечегим үчүн. Классно. Мына эртең менен туруп калгандар, көнүп калгандар уже силер вообще молодцы. Негизи сразу эле туруп кетиш кыйыныраак болот. Кимдир бирөө там мен тура албай атам, значит, это не моё. Мен тура албай атам, я безнадежна деп ойлобогула. Мен да башында кээде тура албай калат элем. Кээде турат элем, ар түрдүү ситуация болот эле. Бирок жанагы турган күн менен турбаган күндүн айырмасы өтө чоң да. Максаттар эч нерсе жазылбайт. Бүгүн давайте ата энебизге максат жазабыз. Эч кандай максат жазылбайт. Силер жазып бергиле, ата энеге арналган максаттарды жазып бергиле, мен сүйлөй берейин. Там ата энеңерге эмне кыласыңар, там курортко апарам, санаторияга апарам, саякатка алып барам деген сыяктуу ата энеге арналган, атама машина алып берем, же болбосо көйнөк алып берем, алтын алып берем, ушул окшогон, шуба алып берем деген максаттарды жазгыла. Эртең менен туруп, толтура аябай көп иш бүтөт. Анан 1-2 күн турбай каласыңар дагы, уже жанагы силерге жетишпей калат. Как будто бир нерсе жетишпегенсип, жүдөгөнсүп, эртең менен турбаган күнүчү кечке чейин эле мынтип ызылдап эле күнүңөр өтүп кетет да. Анан эртең менен турган күндүн берекеси, эртең менен турган күндүн жанагындай узундугу аябай сонун болот. Атаңар апаңар жок болсо, анын ордуна бирөө жарым болуш керек. Там эжеңер, бир туугандарыңар,
же кайненеңер, кайнатаңар, ата эненин ордун силер үчүн мындайча айтканда силерге ата эненин ордун баскан, прям баса албаса дагы ордун толуктаган бирөө жарым болуш керек. Бир туугандарыңар, классно. Давайте жазабыз. Сонун максаттарды жазабыз. Идиш аяк алып берем, сапожка алып берем. Кандай болсо дагы жаза бергиле. Мен уже кыйкырганда, катуу сүйлөгөндө кайра үнүм бүтүп калып атат. Ошого акырын сүйлөйм бүгүн. Урушпайбыз, талашпайбыз. Болгону мен силерге оюмду жеткизген аракет жасайм. Себеби дегенде мага дагы уже кадимкидей бир нерсе жетишпегендей да, бир нерсе жетишпегендей боло берет. Эмеге эфирге чыкпасам, как будто бир нерсе жетишпегендей, мен командам каралбай калгандай, адамдар мени карап мындай сурап атат, баягы билим сурап атат, бир жаңы информация сурап, а мен болсо ошону бербей жетишпей аткандай болуп, бир нерсе жетишпей калат. Силер дагы күндө эртең менен командаңарга сабак өтсөңөр, ошондо жоопкерчилик пайда болуп калат дагы. Мени күндө уккан адамдар бүгүн укпай калабы деп өзүңөрдө кандайдыр бир ответственность пайда болот. Так, ата эне шуба алып берем дейт, классно. Мен дагы 2 жыл максат коюп жүрүп, быйыл кышында алып бердим шубаны. Мурда эме болот эле, там элдин кыздары, ишенелери шубаларды кийсе, өзүмө мындай алардын астында апамы мындай эмне үчүн менин апам кийбеш керек, эмне үчүн аяшенемдер кийип атат, эмне үчүн там соседдер кийип атат, эмне үчүн булар кийип атат, эмне үчүн менин апам кие албайт, менин апам татыктуу эмеспи шубага деп өзүм аябай жейт элем. Хотя менен башка бир туугандарым толтура алар эмне деп ойлойт, мен билбейм. Бирок мен өзүмө күнөөлүү сезе берет элем. Там кээ биркилер Россияда жүрүп алып берип атышат кыздары, кээ биркилер да башка жакта жүрүп алып беришет. Анан мен өзүм кечке апамдын шубасы жок болгондугу мен күнөөлүү деп сезет элем. Ошол достордун арасында эмне үчүн кемсинип атат, достордун арасында эмне үчүн апамда жок деп кыжалат болуп ойлоно берет элем. Эми, конечно, өзүбүздө бала чака бар, тиричилик бар, там толтура нерселер бар. Ошондон ашынып мен Фабиликке келгенден кийин биринчи жыл эмес, 2 жылы алып бердим. Базарга түшүп, өзүм каалаган тандатып, кийгизип, көрүп, анан кийин жөн эле көрөлүчү кандай экен деп барып эле алып бердим. Апам ушунчалык сүйүндү. Баягы досторунун элден кем калбай, кем кылбаганыма мен сүйүндүм биякта. Если мен Фабиликке келбесем, ушундай шубаларды алып бере алабы элем. Фабиликке келбегенде апамдын чөнтөгүнө акча салып кое алабы элем, там продуктасын алып бере алабы элем деген баягындай чувство болду. И ушунчалык сүйүндүм. Силер дагы именно Фабиликтен акча таап, Фабиликтин акчасы менен жакындарыңарга кам көргөнүңөргө ушунчалык кийин ыраазы болосуңар. Андыктан азыр болбой атса дагы азыр аракет кылыш керек. Күндө тынымсыз баягы бийиктикке чыгыш кыйын, билесиңер, бийиктикке чыгуу кыйын. Постоянно эле ким ошто болсо мына Сулайман тоого чыгыш кыйын. Көтөрүлгөндө чарчап, буттарыңар ооруп, уф деп дем алып, жарымына чейин чыгып, не только Сулайман тоого, жөн эле там 10-этажга чыгып көрсөңөр, чыгып баратканда ар дайым кыйын. Кыйынчылыктар болот. Дем жетишпей калат, аба жетишпей калат. Бирок түшкөндө өтө оңой. Ийгилик дагы ошондой. Чыгып баратканда кадимки тепкич менен көтөрүлүп аткандай чыгасыңар, кыйналасыңар, токтоп каласыңар, кээде кайра аркага түшүп кетип калгыңар келет. Бирок силер эгер токтобой, акырындап болсо дагы чыга бере турган болсоңор, анда сөзсүз жетесиңер. Сөзсүз койгон максатыңарга жетесиңер. Бүгүнкү тема так 4 булуттан арылуу. 4 булуттан арылуу. Эртең менен тура албай аткандар аракет кылгыла. Эми азыр орозодо уйку бөлүнүп, мындай болуп калып атат, кыйналып башыңар ооруп калышы мүмкүн кээде. Эртең менен кечке иштегендер бар, кээде обедте уктап ала тургандар бар. Ар кимдин шарты ар кандай. Буюрса орозо чыкса, конкретно саат 5-те туруп баштайсыңар. 5-тен 6-га чейин час силы. Мынакей азыр мен балдарым уктап атат. Эч ким тоскоол болбойт. Мага ушул убакыт аябай жагат. Өзүм менен өзүм бир нерселерди жазам, визуализация кылганча, там максаттарым, пландарымды жазам. Мен ким менен иштешим керек, кимге кайсыл видеону жөнөтүшүм керек деп аларды жазам. Жанагы карта визуализация, аны карайм, толуктай турган жерин толукташ керек экен деп
Өзүм менен өзүм прям убакыт өткөрөм да, аябай сонун. И бара ошол нерсе силерге адат болуп калат. Күндө эртең менен өзүңөргө убакыт бөлүп, өзүңөрчө 4 булуттан арылуу. Бизде мен муну силерге тартып берейин, чтобы түшүнүктүү болуш үчүн. Адам баласы төрөлгөндө күн сыяктуу. Мына жаш балдарыңарды алсаңар, мен дагы таң калам да. Кичинекей кызым там классына ошондой эле болсо нормально болот. 3-4 саат уктап, мен да ошондой иштейт элем башында. Баягы 4кө чыккан, 5ке чыккан эки кичинекейлерим чарчабайт. Өмүрү чарчабайт. Түнкү саат 1де дагы секирип аткан да, дивандын үстүнө чыгып алып секирип аткан. Уктабай, не хочу спать деп качып кетип аткан, спальнядан качып аткан. Иши кылса прям Маша бар го, ошол реально жашоодон алынган. Мен уже дагы бир жолу ишендим да. Чыныгы жашоодон алынган. Менин кызым ошол Машага окшош активная. Анан мен кече ойлондум да, эмне үчүн булар чарчабайт? Мен чарчадым, кызым бас жат деп кууп жүрөм, ал чарчабайт. Хотя садикте ойнойт, тренировкага барат, андан кийин үйдө ойнойт, эшикте ойнойт, ошентсе деле чарчабайт. Оказывается, биз энергиябызды керексиз нерселерге кетирип алат экенбиз. Ойлонгонго өтө көп энергия кетет. Мисалы үчүн, сиз азыр отуруп алып, 2 КамАЗ, например, КамАЗдан мындайча айтканда, 2 КамАЗдан бошотуп, жанагы ундарды түшүргөн болот го. Ошол нерсени ойлонсоңуз, жөн эле көтөрүп, аны түшүрүп, там бир жака тизип, анан кайра барып көтөрүп, түшүрүп, анан аны аккуратно тизип, анан кайра барып, ошону ойлонгондо сиз кадимкидей как будто 2 КамАЗ жүк түшүргөндөй чарчайт экенсиз. Ойдун күчүн көрүп атасызбы? Бул жерде мен айтайын деген нерсем, биз көбүнчө негатив ойлорго энергиябызды кетирип алат экенбиз дагы, анан чарчап калат экенбиз. Көбүнчө эле эмнеге мындай болуп атат, там командам иштебей атат дегендин ордуначы силер командам иштебей атат го, уфей, эмне кылсам экен, адам жок дегендин ордуна силер тупо жаза бергиле, сунушуңарды айта бергиле. Ошол ойлонгонго силердин энергияңар кетип калып атат дагы. Уже силерде энергия калбай калып атат. Баягы адамдарга сунуш айта турган, сабак өтө турган энергия жок дагы, уже чарчап калып атасыңар. В итоге результат дагы жок, сунуш дагы жок, эч нерсе жок, бирок силер оюңар менен өзүңөрдү чарчатып алып атасыңар да. Балдар эмне үчүн чарчабайт? Алар ойлонбойт. Алар бул жакшы, бул жаман, бул туура эмес, ойлонбойт. Подряд жасап кете берет, там чукуп, дубалга сүрөт тартып, печеньясын ушалатып, ар жерге ойлонбойт. Эгер алар азыр печеньяны ушалатсам, анан апам урушат, анан килем кир болот, анан кийин аны пылесостоп, анан мен дегенде, ал нерсени кылмак эмес да. Ал нерсени ойлонуп энергиясын кетирбейт, көтөргөн боюнча үйгө барып жей берет. Билесиңер, мен азыр секирсем, бул комнатанын ичи чаңыйт, анан апам келип мени урушат, анан мен ыйлайм дегенге убакыт кетирбейт алар. Просто секире берет. Бизде эмне? Биз, например, күйөөбүз кичине кеч калса эле, каякта жүрөт экен, эмне кылып атат экен, уфей, ким менен жүрөт, кантип атат деп атып, мээбиз чарчап калат дагы. Уже келгенде жакшына сүйлөй албайбыз, жакшына тосуп албайбыз. Бир нерселерди кызыктуу кылып, күлүп, тамашалашпайбыз дагы, былтыйып тосуп алабыз. Ошо менен анын дагы настроениясы жок, силердики дагы жок. Ортодо чыр ызы чуу чыгат. Ошон үчүн давайте керексиз нерселерге убактыңарды, оюңарды бөлбөгүлө. Ооба. Ошол айтып атпаймынбы, эмне тамак жасайм дегенде дагы толтура энергия кетет. Например, эмне тамак жасайм дегенде, силер жөн эле эмне тамак жасайм деп тамактарды ойлонбойсуңар. Там аш жасап атканыңарды, манты жасап атканыңарды элестетесиңер. Элестетип алып эле чарчап жасабай коесуңар да. Эртең менен ошон үчүн айтам, как раз Аиданын планеринде меню дня деген жери бар. Ушул жерге эртең менен эмне үчүн эрте тургула дейм. Эртең менен мээлер таптаза, свежий бир нерсени жазсаңар дагы мындай кирет, энергияңар аз кетет ушул нерселергечи. Анан с удовольствием жазасыңар. Бүгүн муну жасайм деп толтура максаттар жазып аласыңар. Анан жаш бала күн сыяктуу. Кандайча күн сыяктуу? Мына күндүн мага эмелерин айтсаңар, күн кандай? Күн кандай? Күндү көргөндө силерде кандай ой пайда болот? Эмнени ойлоносуңар силер күндү көргөндө?
ишке чыктыңар, бүгүн погода сонун, же болбосо эртең менен турдуңар, нурун чачып турат. Нур жылытат. Энергия берет бизге, кубантат. Күндү көргөндө автоматически хотя бы вау, погода сонун экен деген бизде настроение баарына бирдей. Ооба, сонун жарык. Түн караңгыга караганда жарык. Ошону көргөндө бизде энергия пайда болот. Күн чыгып турат, сонун. Там бир жака барып келейинчи, муну жасап коеюнчу, көңүл ачылат. Вот, жаш бала бизде күн сыяктуу. Жаш баланы көргөндө баардыгыбыз эркелеткибиз келет, настроениябыз көтөрүлөт, өпкүбүз келет, кучактагыбыз келет. Жаш бала күн сыяктуу. Ооба, жарык берет, энергия берет. Өзүңөр деле байкайсыңарбы? Көчөдөн настроениеңер жок, бир нерсеге жиниңер келип, бизде көбүнчө ушундай болот да. Менде эми билесиңер, мен уже ой контролго өтүп алганмын. Настроение болбойт. Настроение мындай түшүрө бербейм, ар дайым позитивде. Көбүнчө күйөөм ушинтип айтат да. Көчөдөн бирөө менен бир нерсе болот, там настроениясы түшөт, проблемалар. Ошону ойлонуп эле настроение болуп үйгө келет, деп келет. Эртең менен чарчап кечинде. Келгенде эле балдары деп тосуп алганда айтат да, болду, мен бүт проблемаларымды унутуп калам дейт да. Ошолорду көргөндөчү. Бүт проблемаларды унутасыңар балдарыңарды көргөндө. Ушул балдарым бар экенине шүгүр деп туруп, уже жакшы жашоого силерде үмүт пайда болот. Ошол сыяктуу күн бизге үмүт берет, күн нурун чачат. Эми только жаш бала эмес, жаш баланы көргөндө ошондой болуп атасыңар, энергия алып атасыңар, там сүйүнүп атасыңар. Ар бир адам жаш бала болгон. Силер дагы жаш бала болгонсуңар. Силер дагы качандыр бирөөнү кубанткансыңар. Силер дагы бирөөгө нуруңарды чачып энергия бергенсиңер. То есть ата-энелерге. Бирок уже бара-бара чоңойгон сайын кандай болот? Чоңойгон сайын бизде ата-энелер көбүнчө биздин каалаганыбызды жасатпайт. Өзүнүн каалаганын жасатат. Бизде деле ошондой. Например, балабыз эмне жасагың келип атат деп сурайт беле силерден? Эмне жасагың келип атат дебейт. Там үйдү жыйна, мен деле азыр көбүнчө балдарыма эме кылам да. Үй жыйнап кой, там нонун сабагыңды жаса. Эмне жасагың келип атат деп сурабайбыз. Биз өзүбүздүн жасаткыбыз келген нерсени контроль кылабыз, то есть диктовать этебиз. Сен муну жасайсың, сен муну жасайсың деп туруп, полностью өзүбүздүн айтканыбызды жасатып туруп кете беребиз. Баладан сен эмне жасагың келип атат? Ушуну жасагың келип атабы, келбей атабы? Деген суроону эч ким бербейт. Анын жасагысы келген нерсесин эч ким, мен, например, көптөн бери ушул суроону бере элекмин өзүм деле. Чего ты хочешь деген суроону. Ошон үчүн бара-бара чоңойгон сайын баягы балдарга биз өзүбүз диктовать этип, правилаларды коюп, мындай кылышың керек, мындай болуш керек. Анан кийин бир аз ката кетиргенде салыштырабыз. Элдин кыздары мындай, сен там досуң мынтип окуйт, классташтарың жакшы окуйт, сен ошондой окуй албайсың. Там тайкенин кызы үйдү жакшы уборка жасайт, сен андай жасай албайсың. Чоң атаңын небереси там сонун идеальная, сен андай эмессиң. Там элдин балдары мынтип атат, сен андай эмессиң деп атып, жанагыны басынтып адамда неуверенность пайда болот. Ошол чоңоюп бараткан мээде ар түрдүү убеждениялар пайда болот. Бул кайсы? Мен андай эмесмин, мен кыйын эмесмин, мен колуман келбейт, элдин балдары кыйын, элдер эле кыйын, мен андай эмес деген убеждениялар пайда болуп туруп, анан бара-бара силер дагы баягы күн болуп тургандан ар түрдүү булуттар пайда болот. Мынакей, булут эмне кылат? Булут эмне кылат? Күндү тосот. Мына күндү нурун тосот, уже нурлары жоголо баштайт булут пайда болгондо. Анан жанагы салыштырып атканда дагы ошондой булут пайда болот. Бул внутренний конфликт деп коет. Азыр ошолор жөнүндө дагы айтып берем. Бул дагы бир булут пайда болот. Ичинде мен колуман келеби, келбейби? Жок, мен колуман келбейт бул. Себеби дегенде, ал кыйын. Апам айтты, соседтин баласы кыйын, ошон үчүн анын колунан бар жок келет деген булут пайда болот.
Анан негатив бара чоңойгон сайын ар түрдүү негатив нерселерге туш болобуз. Мисалы үчүн келин болгондо кээ бирки жерлерде ушинтип келинди басынтышат. Сен колуңа эмне келмегиле, сен каяка барат элең, сен там 3 балаң менен үйүңө батпайсың, эч жакка батпайсың, чыдаш керек деген сыяктуу негатив убеждениялар тосуп отуруп, жанагы айтып атпаймынбы, силер дагы башында жаш балаңарга окшоп, силер дагы жаш бала болгонсуңар. Силерди көргөндө кимдир бирөө энергия алган, кимдир бирөө кубанган. Бирок барып мындай булуттар пайда болот экен дагы, тосуп калат экен дагы. Анан силер уже баягыдай энергия бере албайсыңар, баягыдай нуруңарды чачырата албайсыңар. Күлөйүн десеңер ичиңерде мышык ыйлап атат. Сен колуңан келбейт, сен андай эмессиң, сен сүйлөй албайсың. Ушулардын бардыгы сырттан келген негатив ишенимдер. Силерди жаралганда, мисалы үчүн Кудай бардыгын бирдей жаратат. Бардыгына бирдей мүмкүнчүлүк. Сүйлөө там бардыгына мүмкүнчүлүк бирдей берилет. Бирок ошол жаратып атканда Кудайым эч качан сен лидер болосуң деп печать басып, сен сүйлөй албайсың, чоңойгондо коркок болосуң деп, же болбосо сен тартынчаак болосуң деп эч качан мындай характер менен жаратпайт. Болгону, например, гени деп коет. Мен там ата энем сүйлөгөн эмес, мен дагы сүйлөй албайм дешиңер мүмкүн. Андай эмес. Болгону тарбия. Кызга 40 үйдөн тыюу. Кээ бирки үй бүлөлөрдө ушунчалык кызды тыйышат. Там көп сүйлөбө, катуу сүйлөбө, үнүңдү чыгарба, жөн отур, акырын деп атып, ошол убеждение. Азыр мисалы үчүн мен сабак өткүлө десем, сүйлөй албайм дегендер бар болсо, плюс басып койгула. Силер ушунчалык сонун сүйлөйсүңөр. Мектептеги кезиңерди эстегиле, декламацияларды айткансыңар, ырдагансыңар мектепте кичинеден 1-2 классыңарда. Жанагы майрам болот го, алипе майрам. Ошондо прям шакылдатып декламацияны бардыгыбыз айткансыңар. Кимдир бирөө А болгон, Б болгон. Ошол учурда айтып эле жүргөнсүңөр. Бардыгыңар айткансыңар. Анан бара ошол негатив, көп сүйлөбө, кыз бала көп сүйлөбөш керек. Мага деле, например, апам айтат эле, айланайын, кыздай болчу. Мен 4 эркек баланын арасында чоңойгон үчүн, мен эркек окшошуп чоңойгом кичинекейинде. Далдактап эле мушташып, тиштешип, сөгүнүп, жанагы 4 эркек баладан эмнени аласың? Ошол мушташкан, тиштешкенди аласың. Ошентсем анан апам айтат эле, кыз деген назик болот, кыз деген аз сүйлөйт, кыз деген созулуп отурат десе деле болбой эле далдаңдап кете берет элем. Силерде дагы ошондой убеждениялар топтолуп, бир күндө, 2 күндө болбойт. Топтолуп отуруп, жанагы блоктор пайда болот. Булуттар пайда болот. Түшүнүп атасыңарбы? Силер еще как сүйлөйсүңөр. Сонун сүйлөйсүңөр. Кече мен бир директорум келсин айын видеолорду тартыптыр ТикТокко. Прям сонун сүйлөйт да, үнү как будто диктор өмүр бою диктор болуп жүргөндөй, жана продукцияларды описать этип берип атат да. Там ушунчалык мен андай сүйлөй албайм. Мен гарантия берем, андай сүйлөй албайм. Турайын десем даже турай албайтам да. Анан качандыр бир ошол мага айтат эле, Мираже, мен сиздей сүйлөй албайм. Мен чын эле директор боло аламбы же боло албаймбы? Сүйлөш керек да ан үчүн дейт эле. Азыр мен андай сүйлөй албайм. Болгону өзүн жеңип, майда кадамдарды жасап, бир продукцияны айтып берип, анан 2 продукцияны айтып, анан сабак өтүп, жүрүп, уже тренировка кылып алды. Өтө тартынчаак кыз эле. Өзү суп-суу, жап-жакшынакай, бирок өзүнүн эмесинен уялай берет эле. Жок, мен андай сүйлөй албайм, мени бетиме тартпаң деп эле комплекстер да. Хотя суп-сулуу кыз. Андай болгондо мен жөн эле 24 саат бою жүрсөм керек эле экранда. Беттери аппак, тептегиз. Бул болгону комплекс. Ошол булуттар силерди тосуп атат. Ушул булуттарды бүгүн жок кылабыз. Кстати, өткөн сабагымда мен силерге айтканмын, мага үнүм жакпайт дедим. Анан мага личкама эжелер, мындай эмелер жазышты, чоңураак эжелер. Эч качан антип айтпа, баары сонун деди. Но все равно мен эмне болду? Айттым. Үнүм жакпайт деп айттым силерге. Эмне болду? Эртеси күнү уже тамагым ооруй баштады. Бул жерде наглядный пример силерге, живой пример. Мынакей,
болгон нерсеге ыраазы болбосоң, өзүңдө бар нерсеге канааттанбасаң, ыраазы болбосоң, Кудайым сага көрсөтөт. Сен мындан да хужыны көрө эле экенсиң. Сен ушул үнүңө ыраазы болбой атасыңбы? Мынакей деп туруп, мен тамагым ооруду. Катуу сүйлөй албайм. Нарагыракта отургандарга сүйлөсөм, десем укпайт. Өткөндө бир кассага барып калдым. Мына 3-4 стол нар жакта эле сүйлөп атам, эч ким мага көңүл бурбады. Азыр жөнөкөйдө жөн эле заңкылдап, мындай болуп атат, мындай сүйлөйт элем да. Эч ким уккан жок. Анан жөтөлүп жанагы жерде эртең менен токтой албай калып аттым. Кече ушундай бүгүнкүгө окшоп эле жакшынакай настройдо отурганмын, сабак өтөм деп. Бирок 6-га жакындаган сайын жөтөлүм күчөй берди, уже токтой албай калдым. Көзүмөн жаш агат, анан эфирге чыгып алып кечке жөтөлүп, элдин баарын жинине тийбейин деп чыкпадым кече. Анан Кудай мага сразу көрсөттү. Жакпаган үн мындай болот. Сен өзүңүн сонун үнүңү жактырбай атасыңбы? Мынау үн менен жашап көр. Анан сен кадырына жетесиң деди да. Мен азыр эч качан айткыс болдум. Мен эч качан үнүм жакпайт деп айткыс болдум уже. Жашоодо дагы ошондой. Силер, например, үйүм начар дей турган болсоңор, мындан хуже үйлөр бар, сага көрсөтүш керек экен дейт да. Бир турмуш шартым начар деп налыганда дагы сага мындан да кыйын турмуш шартты көрсөтүш керек экен деп туруп, эмне үчүн кээде барган сайын кыйынчылык боло берет? Эмне үчүн барган сайын проблемалар көбөйө берет? Себеби ушу проблема каяктан дагы чыкты, дей баштаганда уже экинчисин көрсөтөт. Бул проблема эмес, мына сага дейт. Ошондуктан болгон нерсеге шүгүр кылып үйрөнүшүбүз керек. Булуттардын биринчиси бул негатив ишеним. Негативные убеждения, ишеним. Силер ишенип алгансыңар ал нерсегечи, бирок ал нерсе негатив. Мисалы үчүн сүйлөй албайм. Бул болгону негатив ишеним. Болгону жеке силердин негатив ишенимиңер. Возможно, мен көбүнчө виптегилер менен личкадан чукуйм да, ушул жерлеринчи. Чукуганда, возможно, бир кыз айтат, мен аябай активный элем, мектепте активный элем, студент болгондо активный элем. Анан бир күнү 4 группанын ичинде аудиторияда ошол студент болуп жүргөндө бир нерсени мугалим сурады. Кол көтөрүп, кадимки баягы активный болуп жүргөн адам кол көтөрүп эле баягы суроого жооп берсе, баягы мугалим өтө баягындай да, мугалимдер дагычы өздөрүнүн жашоосунда бактысыз адамдар бирөөнүкүн дагы ошондой кылгысы келет. Бирөөнүн за счет кого-то самоутверждаются. Например, бирөөнүн эсебинен өзүн ийгиликтүүрөөк эсептейт да. Мисалы үчүн ошол студент кол көтөрүп жооп бергенде, мугалим спокойно айтса болмок да. Жок, туура эмес кызым. Дагы бир аз окуп түшүндүрүп, кийинкиде жакшыраак жооп берген аракет кыл десе, ал дагы аракет кылып сүйлөй бермек. Ал айтыптыр, туура эмес, билип билбей эле тура бересиңби? Отур деп баягы кыздар, балдар ошончо адамдын арасында аябай катуу тийген дагы, уже ал адамдын, кыздын, студенттин мээсине сиңип калган, ал уже чоң аял, бирок ошол убеждение чукуганда эмеге жетти да. Мен суроо бере бердим, ар түрдүү суроолорду бергенде ошол нерсени эстеди. Ошол студент болуп жүргөн кездеги мугалимдин кагып силкип койгону азырга чейин ошол мен сүйлөй албайм деген. Ошол күнү мен экинчи кол көтөрбөйм деп туруп отурган. Всего лишь бир ой болгон, бирок мээсине уже убеждение болуп сиңип калган. Мен кол көтөрсөм мен туура эмес сүйлөйм, мен элдер шылдыңдашат, ошончо 40-60 студенттин арасынан сөзсүз күлгөндөр чыгат. Сөзсүз шылдыңдап деп койгондор чыгат. Ошолорду укканда
экинчи жооп бербеймин, экинчи элдин астында сүйлөбөйм мен, экинчи ушинтип өзүм мынтип көпчүлүктүн арасында колумду көтөрбөйм деген убеждение баягы кызга сиңип калат. И уже 4-5 баласы бар, бирок сүйлөй албайм деген убеждение ошол блокту алгандан кийин ушунчалык сонун эле сүйлөйт экен. Мен айттым, болгону бир мугалим үчүн сен уже толук аябай чоң убежденияны башыңа алып жүрөсүң, и ал сенин келечектеги жашооңо тоскоол болуп атат. Мисалы үчүн азыр силерде сүйлөй албайм деп отургандар негатив ишеним менен жашап жүрөсүңөр. Бул негатив ишенимдин дальше каяка алып барат? Негатив ишеним негатив эмоцияга алып барат. Негатив эмоцияга алып барат. Негатив эмоция бул эмне? Негатив эмоция бул таарыныч. Силер сүйлөй албайм деген менен силер өзүңөрчө уфей мен неге сүйлөй албайт экенмин, карачы эмнелер сонун сабак өтүп атат, мен деле өтсөм болбойбу деген ичиңерде уже таарыныч пайда болот. Кыжырдануу пайда болот. Кыжырдануу пайда болот. Мынакей негатив эмоциялар, например, таарыныч, кыжырдануу, өзүнө өзү ишенбөө. Болгону силердин кичинекей эле мен сабак өтө албайм деген оюңардын аркасында толтура нерселер турат да. Негатив эмоция булар ыйлаган негатив эмоцияга кирет. Дагы эмнелер бар? Айтсаңар аябай көп. Кандай негатив эмоциялар бар? Так, таарынасыңар, кыжырданасыңар, өзүңөргө ишенбөөчүлүк, жиниңер келет. Ушул сыяктуу аркасында толтура мындай нерселерди ээрчитип келет да. Кек сактоо, вот, кек сактоо бул дагы. Анан негатив эмоция, негативный действия келет эмоциядан кийин. Бул жек көрүү, вот, көрдүңөрбү? Силерден өзүңөрдүн эле жообуңар бар. Өзүңөрдүн жообуңар бар. Көрө албастык, вот, эң туура. Ушул негатив эмоция, көрө албастык дагы негатив эмоция. Например, могул там жакшы жашайт, эмне үчүн эле биз кечке кыйналып өрөбүз, эмне үчүн элдер жакшы жашайт деген дагы бар экен да. Мен кече жакында эле уктум. Кайсыл жерден уктум мен, кимден уктум азыр точно эсимде жок. Бирөө кечке ошентип налыйт деди. Мындай эле мен тааныган эле адам. Эмне үчүн элдердин жашоосу ушунчалык сонун, эмне үчүн бизде андай эмес деп налыйт экен да. Налыган, ич тартык ушулардын баардыгы негатив эмоция. Анан негатив кыймыл аракет келет. Силер, например, негатив кыймыл аракет дагы деле мына ыйлоо болуп кетет, жиниңер келет. Эмоциядан кийин уже кыймыл аракетке өтөсүңөр. Кыймыл аракетке өткөндө, например, силер сабак өтө турган жерде өтпөйм деп коесуңар. Чынбы? Ушул негатив кыймыл аракет. Мунун аркасында негатив результат. Силер ошол бир эле оюңардын жыйынтыгы менен силердин командаңар өспөйт, адам чакыра албайсыңар, и негатив результат болот. Вот, негатив результат болгондо андан сайын өзүңөргө болгон ишеним жогоет дагы, уже негатив тагдыр. Көрүп атасыңарбы? Бир ойдун эле жөнөкөй эле бир ой, силердин башыңардагы ой. Лично силердин, возможно, мектепте бирөө жарым катуураак сүйлөп койгон, сен сүйлөбө деп. Возможно, ата-энеңер көп сүйлөбө, ашыкча сүйлөбө, там баягы кичинекейинде бир нерсеге аралашсаң, сен кичинесиң, оозуңду жапчы дейт го. Вот ошол дагы силерге негатив ишеним болуп калышы мүмкүн да. Ошолорду силер глубоко копать этип, чукуп чыгышыңар керек. Эмне себептен мен сабак өтө албайм деп ойлоп жатам? Ким айтты мага өтө албайсың деп? Ойлонуп, өзүңөргө суроо берип, бул ой мага качан келди? Эмненин негизинде мага бул ой келди? Дегенде эч кандай жооп деле жок да, эч кандай прям резко сен сабак өтө албайсың деген жооп жок. Болгону тартынып атам, болгону уялып атам, окшошпой калсачы, там элдердин оюнан коркосуңар көбүнчө. Бул группадагылар азыр эмне дейт? Шылдыңдап койсочу, мына эмне болуп атат деп койсочу деген ой менен эле силер уже негатив эмоция, ой жиниң өлүп кетсин, өтпөй эле коеюнчу. Негатив кыймыл аракет, чыгып эле кетейинчи группадан.
анан негатив результат, команда топтой албайсыңар. Силер чакырган адамдар иштебейт, себеби силер өзүңөр результат көрсөтө албай атасыңар. Негатив результат, негатив тагдыр уже бул баягы жетер жетпес жашоо, балдарыңарды урушуу. Например, кеч келем, муну алып бер, муну алып бер. Жок болсо эмнени алып берем деп кыйкырасыңар, Вот негатив результат, анан начар жашоо, кыйналып жашоо негатив тагдырга алып келет. Болгону бир ой. Көрүп атасыңарбы? И мындай нерселер толтура. Толтура да. Мисал үчүн негатив ишенимдер. Баягы негатив ой. Биринчи ой келет. Биринчи, то есть негатив ишенимден мурун негатив ой келет экен, кстати, точно. Ой келет силерге, негатив ой келет. Мен сабак өтө албайм деген ой келет, и ал ишенимге айланат. И ой, ушул ой жөнүндө дагы айта турган болсом, мындай жашоо турмушта негатив ой келет силер. Мисал үчүн күйөөңөргө телефон чалганыңарда албайт телефонду, силерге ой келет. Бул неге албай атат экен? Деген жөн эле ой. Значит, жөн эмес деген уже экинчи ойду ээрчитип келип атат. Өзүнүн аркасынан экинчи дагы бир негатив ойду ээрчитип келип атат. Ошол учурда силерде толтура энергия кетип атат. Жөндөн жөн эле албай койбойт да. Значит, что-то не так деген уже негатив эмоция пайда болуп атат силерде. Кимдин жанында жүрөт экен? Эмне үчүн албайт экен дегенде уже жанагы баягы печкага от салгандай кайнай баштайсыңар да силер, уже нерв кайнай баштайт. Ошол учурда силер сабак өткүңөр келбейт, естественно, команда чакыргыңар келбейт, только күйөөңөрдүн эмеси да негатив, анан силердин оюңардан негатив ишеним пайда болот. Значит, бул жөн жүрбөйт деген. Анан уже экинчи жолу да албай койгондо уже силер убеждаетесь, уже 100% өзүңөрдөн өзүңөр эле 100% ишенип аласыңар, баягы негатив ойго уже ишеним пайда болот. Анан 2-3 күн подряд ошондой болгондо уже 200% да. Анан негатив эмоция пайда болот. Например, күйөөңөр бир жерде там бирөө менен иштеп атат, сүйлөшүп атат, ал силерди багам деп, ушул тиричилик оң болсун, ушу балдарыма бүгүн йогурт көтөрүп барайын деп, бирөө менен иштеп, там сүйлөшүп, жүк түшүрүп атышы мүмкүн, либо там переговор кылып атышы мүмкүн, либо бир проблеманы чечип, деп сүйлөшүп атышы мүмкүн. Алар бизде эмес жооп бере калган. Туптурсунчу деп, досу менен, мындай кылбайлы, экөөбүз болуп кетебиз деп бир планды түзүп атышы мүмкүн. Анан силер отуруп алып, өзүңөрчө эле бир ой келет, что-то не то деген, аны көбөйтөсүңөр. Анан негатив эмоция пайда болот. Мен бул жерде бала карап үйдө отурсам, бул ушинтип жүрөт деген негатив эмоция пайда болот. Анан жанагы жерде отуруп алып, негатив кыймыл аракетке өтөсүңөр, тарынасыңар жанагыга. Анан ыйлайсыңар ал аз келгенсип. Өзүңөрдөн өзүңөр эле ыйлайсыңар. Анан негатив жанагы күйөөңөр келгенде ал эч нерсе менен иши жок. Ал вообще сонун жаңылык менен, сонун там бизнес ачып атабыз, жакында сонун болуп кетебиз деген сонун настрой менен келсе, силер көзүңөр ишиген, былтыйып, эшикти шарак ачып, тескери карап тосуп алып атасыңар. Анан эмне болот? Надоел кылды го, мынага не жагат өзү дейт, мынага не керек өзү дейт. Ысык үйдө отурса, курсагы ток болсо, кийими бүтүн болсо, не керек уже деп туруп, уже күйөөңөрдүн башына негатив ой пайда болот. Ыраазы болбогон аял экен, буга эч нерсе жакпайт экен, элдин аялдары керек болсо мынтип эле жашап атат, мен буга болгон сайын буга эч нерсе жакпайт экен деп уже эртеси күнү кеч келе баштайт, там бир жерде достору менен отуруп пиво ичип калат, уже силерге шашпай баштайт. Анан силер өзүңөрдөн өзүңөр ыйлап, өзүңөрдү өзүңөр жеп, энергияңардын баардыгын ошол жака кетирип, мен депрессиядамын, мен эч нерсе болбойт деп группалардан чыгып кетесиңер. Анан кийин койчу какта фабирлик, мен азыр нидафабирлик айтпай турмагалы окшогон нерселерди мен өзүм депрессиядамын деп өзүңөр эртеден кечке 24 саат бою күйөөңөрдүн жаман жагын ойлонуп алып отура бересиңер. Жаман нерсени ойлогон сайын биринин аркасынан бирине ээрчитип келет. Хотя күйөөңөр болгону жөн эле жакшы эле ойдо телефонду албай койгон. Ошол учурда силер оюңарды контроль, мен эмне үчүн силерге контроль деп безилдеп атам. Контроль кыласыңар. Так, телефонду албай койду. Ничего страшного. Азыр возможность болгондо алып жооп берет. Ага чейин мен тамагымды даярдайын, жасанайын, жакшынакай болуп, сонун настроение менен тосуп алайын дейсиңер дагы. Муну негатив ойду позитивге алмаштырып бересиңер. Анан кийин тосуп аласыңар.
жапжакшынакай болуп күлүп жайнап келдиңизби там эмне жаңылык кантип атасыз деп анан тосуп алып биринчи менин апам ушул сөздү көп айтат: эч качан столдун үстүндө проблемаңы айтып там керексиз мындай эмеңер айтпа дейт да. Курсагын тойгозуп алып айт дейт, айтса дагы. Курсагын тойгозосуңар, чайыңарды коюп бересиңер, курсагы тоюп уже довольный болуп силер менен сүйлөшүп отурганда жөн эле сурап коесуңар. Жана телефон чалсам албадың го, мен кыжалат болдум, эмне болду эле десеңер, анан беззвукта калып калыптыр, там машинада калып калыптыр дейт. Всего лишь. А силер аны драматизировать этип, чоңойтуп, анан күндө уруш жаңжал кылып, анан эмне болот? Ажырашуу, негатив тагдыр. А всего лишь бул нерсе каяктан келип атат? Негатив ойдон келип атат. Мындай эле бир мындай башка келген. Күнүнө аял кишиге 600 миллиондогон ой келет. Ошонун эле бирөөсү. Ошону силер чоңойтуп негатив тагдырга айландырып атасыңар. Айланайындар, күйөөңөр значит силер менен жашап атабы, силердин жаныңардабы, значит силер керексиңер. Значит силерди жакшы көрөт. Ошол силерди багайын деп бир жерде жүрүшү мүмкүн. Ошол силерге жакшыраак жашоо. А силер кечке эле былтыйып тылтый берсеңер, желаниясы кетип калат. Силерге жакшылык нерсе кылгысы да келбей калат. Наоборот, там эркелеп, жакшына сөздөрдү айтып, күлүп, жайнай берсеңер эле, андан да жакшы нерсе кылып калат. Мурункуда мен эмне кылганмын? Бир ушундай тапшырма берип калганмын. Айтышыңар керек. Өзүңөргө керектүү нерсени, например, мен сонун халат кийгим келип атат, мага ушундай сонун халат жакты деп, ушуну алып бериңчи десеңер, алып берет. Халатым жок, мына дагы эскирип кетти, там соседтерге уят эле деп былтый берсеңер, өлүп кетчи дейт. Андан көрө жакшы сонун модный халаттар чыгыптыр. Ошону алып айылдагы келиндер да, ошондо эме кылсам, мага жакты, көрдүм десеңер, уже ал оюнда калат. Анан эртеси күнү ошол нерсеге там акча даярдаган аракет жасайт. Кечээ айтып атты эле, ушуга акча берип коеюнчу, халат алып алсын. Көп болсо 1000 сомдо, 1000 сомду мен чай ичип деле кетирип коем деп уже силерге эркек, аял киши бир нерсе айтканда, эркек кишиге 24 сааттан кийин жетет. Ошон үчүн эркектер өзүнүн кичинекейлерге үйлөнөт. Биз кыздар тезирээк мындай жетилебиз, тезирээк жетет бир нерсе. Эркек кишиники мээси бир аз башкача иштейт. Бизде эмес. Ошон үчүн силер өзүңөргө теңеп алып эле ага ыйлап тарына бербегиле. Аныкы таптакыр башкача иштейт. Силер, например, биз аял кишилер кулак менен уккубуз келет. Сени жакшы көрөм, там сүйөм, сен красавицасың, сен сулуусуң дей берсе, биз значит жакшы көрөт деп ойлойбуз. Жок, андай эмес. Алар силердин жаныңарда жүргөнү это уже целое доказательство. Там дүйнө жүзүндөгү бүт доказательстволордун бардыгы ошол жерде. Силер менен бир үйдө жашап атабы, значит жакшы көрөт, сүйөт, силер красавицасыңар, сулуусуңар, эң сонуусуңар, дүйнөдөгү эң сонун аялсыңар. Ошон үчүн силер менен бир үйдө жашап атат. Жөндөн жөн эле тополоң кыла бериштин кереги жок. Это всего лишь бир негатив ой. Так, экинчи булут негатив ишеним. Так, эмоция кетти. Дальше внутренний конфликт. Внутренний конфликт бизде көбүнчө эле ички конфликт деп коет. Ички конфликт бул жерде жасай алам деп бирөө айтат. Силер фабирликке келдиңерби? Значит, жөндөн жөн келген жоксуңар. Мен дагы өзүмдү сынап көрөйүн, мен дагы директор болоюн, мен дагы саякаттайын деген ой менен келип калдыңар. Анан бул жерде анан экинчи эме чыгат, голос. Ооба, эфир сакталат. Жасай албайм. Бир адамга айтасыңар сунушту, экинчисине, үчүнчүсүнө, анан отказдарды укканда, мен колуман келбей калат окшойт деп уга баштайсың. Любой ситуацияда внутренний конфликт. Мисалы үчүн, бир жака конокко чакырса деле, кээде ойлоносуңар, чынбы? Барсамбы же барбай эле койсомбу? Деп ойлонуп, барсам эмне болот, барбасам эмне болот, ойлонуп акыры барасыңар же барбайсыңар. Ошол эки голос болот. Постоянно. Бул бардык адамда бар.
болгону пайда жагына чечкенди үйрөнүшүбүз керек. Менде ушул внутренний конфликт болгон, силерде дагы ошондой болуп атат, мен билем. Жасабай эле койсом эмне болот? Менин курсагым ток, кийимим бүтүн күйөөм акча берет. Бар жогум бар, там жасабай эле коеюнчу деген внутренний кичинекей я деп коебузбу? Маленький я. Бул ар дайым силерди аркага тартат. Только назад кетирет. Кичинекей мен деп койсоңор болот. А большой жасай аласың, сен колуңан келет, неге жасай албайсың? Бул жасаганды сен да жасай аласың да деп. Ал экинчиси айтат. Өткөндө эмени айттымбы? Адам жасаганды адам жасай алат. Эгер ал адам болсо. Анан ушул конфликт толтура болот. Менде дагы кечке внутренний конфликт менен эле мен тытышып эле отура берет элем. Башка нерсеге убактым жок эле. Иштейинби, иштебей эле коеюнбу? Иштебей эле койсом, ладно, баягы эле жашоо. Баягы эле күйөөдөн акча сурамай, баягы эле 4 дубалдын ичинде, баягы эле бекерчилердин кассасы, баягы эле мындай беймаани сөздөр, керектүү, керексиз. Баягы эле да. Анан иштесемчи? Иштесем саякатка чыгам, иштесем акча кармайм, иштесем машина алам, иштесем ата-энеме жардам берем, балдарымы кийинтем. Уже башкача. Ой жок, мен иштейин. Постоянно внутренний конфликт болгондо силер за и против. Эфирди сактап коем. Ар дайым взвешивать этишиңер керек. Өтө чоң. Ошол учурда силер многу ушунун чоң яга силер судья болуп ушуга мындай чечим чыгарышыңар керек. Жок, сен иштейсиң деп. Мен өзүм көп урушат элем. Бирөөгө караганда өзүм көп. Ушул жашка келип, эмнени кыйратып койдуң? Деп өзүмө суроо берет элем сен. Иштеке. Анан эмне кыласың да канчага чейин 40-ка 50-ге чейин эле ушинтип иштеке деп отура бересиңби? Сен бир нерсе жасайсың го бул жашоодо, мындай өзүң кызыккан бир нерсе болобу же баягы эле хорошо, азыр ладно, бала карап атам, бала чоңойтуп атам, мен бала карап атам деп атам. Эртең балдар чоңоюп кетсечи, небере карап атам деп отура берем деп внутренний конфликттен тытышып отуруп, бул дагы жанагы Мирлан айткандай ак карышкыр жана кара карышкыр. Ооба, ошол согуш силерди чарчатат. Анан кара карышкырды бага турган болсоңор кантесиңер? Мисалы үчүн сабак өт дедимби, өтпөй коесуңар. Кара карышкырга силер прям бир табак тамак бересиңер. Үйүңөрдө 2 карышкыр жатат. Элестеткиле, үйүңөрдө 2 карышкыр. Бирөөсү аппак, сопсон, прям шикарный эмеси менен, териси менен, экинчиси капкара, кийир, страшный, көрсөңөр жүрөгүңөр түшөт. Баягы эме да, тиштери орсоюп, бир күнү келип силерди жеп кое турган. Экөө тең пока арык, ал күчү жок, жатат. Эч нерсеге алы келбей эле жатат. Бир күнү сабак өтпөй койдуңарбы, кара карышкырды багып атасыңар. Сунуш айтпай койдуңарбы, дагы багып атасыңар. Дагы кыймыл аракет жасабай койдуңарбы, чоңоюп жанагы кара карышкырыңар күндөн күнгө чоң болуп туруп, акыры үй менен мындай үйүңөрдүн жарымынчалык болуп туруп, анан келип туруп бир күнү силерди жеп коет. Ошонун ичинде, баягы зона комфорттун ичинде, кара карышкырдын ичинде өзүңөр дагы негатив болуп, көрүнгөнгө ырылдап, көрүнгөнгө урушунуп отура бересиңер. Ак карышкырга, например, сабак өткөндө ак карышкырды багасыңар. Сунуш айтканда дагы багасыңар. Адам чакырганда дагы багасыңар. Анан жанагы аппак сопсон карышкыр чоңоюп силерге уже там чанаңарды сүдүрөгөнү жардам берет, суу ташыганы жанагы эмеде Северный полюста эмелер бар го. Карышкырлар, чаналар ошол окшогон сонун карышкыр болот. Ошон үчүн силер кимди багасыңар? Үйүңөрдө бүгүндөн баштап элестеткиле экөө жатат. Чоң болуп. Кара силерди жеп тынат акыры. Барып негатив жашоонун ичинде калып кетесиңер. Ак болсо силерди сонун жашоого алып келет, силерге жардам берет. Внутренний конфликт болгондо өзүңөрдү урушкула. Өзүңөргө көбүрөөк суроо бергиле. Дальше эмне кылам? Всё, хорошо, дальше.
иштебей койдум фаберликти, жыйыштырып койдум, болуптур, кыйын экен, ушунчалык эле өлүп атам, там кээбиркилер 1 ай болуп элек эле болбой атат го дейт, как будто өмүр бою жүргөндөй. Ата энелерибиз 40 жылдап деле бир жерде иштеп атат го, өлбөй эле, жакшынакай эле болуп эле. Ага караганда силер 1 жыл иштеп койгула, 1 жыл толук өзүңөргө шанс бергиле. Бир күнү сынасыңар, бир күнү турасыңар, бир күнү чалынасыңар, бир күнү кайра турасыңар. Канча жолу жыгылганыңар маанилүү эмес, канча жолу турганыңар маанилүү. Ошон үчүн внутренний конфликт бардык эле адамда болот. Вот, арыктатсаңар, арыктап, бул мага тамак бербейт экен деп туруп, качып башка бирөөнүн үйүнө кетет. Анан семирте берсеңер, эшиктен батпай калат, уже эшиктен чыкпай калат. Эшиктен чыкпай калганда уже кыйын болуп калат. Жанагы кээбирки аялдар бар го, ушунчалык жашоосуна нааразы, ушунчалык жөн эле баратсаң деле жаман көрүп, не то бир нерсе кылсаң деле жылдап урушуп кеткен, алар ушунчалык жашоодо мындай несостоявшие, өзүн таба алышкан эмес. Өзүнүн бир мындай жашоодо ордун тапкан эмес да. Анан эгер ушундай берсеңер, келечекте силер дагы ошондой эле болосуңар. Эртең 60ка чыкканда, 50ге чыкканда ошондой болуп, жаныңар чыгып, кимге элесилер кыйкырып, эч нерсе жакпай, там балдарыбы, неберелериңер ысылдап атса, аларга кыйкырып, келиниңер бир нерсе деп койсо, ал жакпайт, бул жакпайт. Ошол мындай реализация болбой калган, өзүнүн калаган жашоосуна жетпей калган аялдар ошондой болот. Урушчак болот. Например, өзүнүн жашоосу сонун болсо, көңүл бурбайт да мындай нерселергечи, мелочь нерселерге. Шоктонсо шоктонуптур да, бала да. Ойносо ойноптур, ыйласа ыйлаптыр деп эле коет да. Анан ичинде неуверенность, ичинде обидалары менен, ичинде негативтери толуп аткан адам ошол нерсе менен бөлүшөт. Болгону силер мындай идишке, например, мынол идишке чай болсо, үстүнө дагы куя берсеңер, чай төгүлөт. Сүт болсо, сүт төгүлөт. Ылай суу болсо, ылай суу төгүлөт. Адам ичинде эмне болсо, ошо менен бөлүшө алат. Ичинде негатив прям кайнап аткан болсо, ал эч качан күлүп чайнап позитив боло албайт. Ичинде позитив болуп, ичинде ушунчалык сонун жашоого үмүтү сонун, там бирөөлөргө жакшылык каалаган адамдар сыртына дагы ошол эле бөлүшөт. Ошон үчүн силер ичиңерде эмне болсо, сыртыңарга ошону бөлүшөсүңөр. Эсиңерден чыгарбагыла. Ичиңерге только позитив көбүрөөк жыйнаган аракет кыла. Вот, көрдүңөрбү, ошондой негатив адамдар көп да, анан оңдойн десең деле түшүнбөйт да, мындай, кандай десем, деңгээли даже түшүнгөн аракет жасашпайт. Өздөрүн өтө акылдуу эсептеген адамдар, мен, например, өзүм акылдуу эсептебейм. Себеби дагы окуй турган китебим толтура, үйрөнө турган нерсем толтура, мен өзүм акылдуу элестетпейм. Анан мен айлана чөйрөдөгү адамдардын только жакшы сапатын алган аракет жасайм. Жакшы сапатын. Мисалы үчүн, мен Дарья менен көп жүрөм, билесиңер, Дарья ушунчалык жөнөкөй. Мен мурда мындай эме эмес элем. Мурда мен деле анча-мынча кыйынсып, уфи деп кое турган характерим бар эле. Мына не болуп алган деген сыяктуу. Хотя өзүмө ошентип айткан адам жок да. Мен Дарьядан ошол нерсени үйрөнүп атам. Анча-мынча нерселерди мындай көзүн жумуп коет. Ошол нерсени үйрөнүп атам. И, например, жаман адамдар, мындай жаман адам дебейм, адамдар бардыгы эле бирдей, бирок характери болот. Начарраак бир аз характери болот. Ошолордун жанагысын менде да кошулуп кетет эле да, бирөөнү жамандаса, ооба ошондой деп. Азыр уже андай нерсе, ошону азайтып атам. Ооба, өзүн акылдуу деп эсептеген адам бул мындай, ошондой эме да, эч нерсе уккусу келбейт. Койчу, мен эмнени айтмак элең, мен билем дейт. Ошондой адамдар баягындай жашоосун өзгөрткөн аракет жасабайт. Акылдуу сынып, ар кимди сынап отура берет.
Вот, адамдарга канчалык жөнөкөй мамиле жасасаңар, Кудайдан ошончолук көп береке келет экен. Кубалап чыккыла. Ушунчалык, например, бирөөгө бир нерсе жасап атканда, мен ушул адам үчүн жасап атам деп ойлойсуңар да, бирок анын үчүн Кудайдан канчалык вознаграждение аларыңарды силер билбейсиңер. Уже мен бара-бара биле баштагандан кийин постоянно эле жакшы нерселер, жакында дагы бир сонун жаңылык, тоже бул дагы менин даражамдын көтөрүлгөнү. Буюрса ошол жаңылык жакындаганда бөлүшөм. Өзүнөн өзү эле даражам көтөрүлө берет. Бир чогулуштардабы, компаниядабы, кандай ситуация болбосун даражам көтөрүлөт. Себеби дегенде, мен ар бир адам мындай көтөрүлсө экен дейм да, ар бир адам, сабагыма катышкан ар бир адам, командама келген ар бир адам, менин там живой мастер-класстарыма, оффлайн тренингтериме катышкан адам баардыгы эле мындай жакшы боло берсин деген сайын Кудай силерге 10 эсе берип коет экен башка жактан. Биз, например, мен бирөө үчүн жасап атам дешибиз мүмкүн да. Жок, андай эмес. Просто жасап кое бергиле, жөн эле. Там не из-за того, что там ал силердин тууганыңар, не из-за того, что там досуңар, просто жөн эле жасап койгула жакшылыкты. Жакшылык жасаган сайын силерге башка жактан, Кудайдан 10 эсе, 100 эсе болуп кайтып келе берет. Так, блокнот, ручканы коебуз. Да, бир сыйра сонун визуализация жасайбыз азыр. Терең дем алабыз. Не үчүн терең дем алгыла дейм? Жиниңер келгенде да терең дем алсаңар, кислород полностью клеткаларыңарга, мээге, там кан тамырлар, бутуңардын учуна чейин кислород жеткенде организм кадимкидей мындай жеңилдеп, бирөөгө мындай стрессовый ситуация болуп атканда дагы оңой чыгып кетесиңер да, оңой эме болуп кетесиңер. Терең дем алабыз, спокойно отурабыз. Көзүңөрдү жумуп алсаңар дагы болот. Элестетебиз. Апаңар, атаңар үйүндө, силерде ошондой ситуациялар бар да, чынбы? Үйүңө барып, там сонун болуп, чогуу тамактанып, чай ичип, бир нерселерди сүйлөшүп, бир күнү дагы ошентип силер там айлык алып калдыңар, акча алып калдыңар, таап алдыңар, неважно, силер просто ойлонбогула, каяктан акча келет, күйөөм береби, мен айлык аламбы, же эмне кылам, неважно. Силерде уже акча бар. Все, элестеткиле, силердин колуңарда акча бар. Базарга баратасыңар. Мен бүгүн апама сонун белек жасайм деп базарга жөнөдүңөр. Элестетебиз. Барасыңар, сонун башталды. Акыркы там модадагы алтын там набор аласыңар. Сөйкө, шакек, цепочкасы, шыгыза сонун бир набор аласыңар. Апаңарга алып барып берип атканда элестеткиле. Бекитип алып барасыңар, сюрприз кылып. Туулган күнүндө же бир кандайдыр майрам болот. Сюрприз кылып бекитип алып барасыңар. Жанагыны апаңарга берип атасыңар. Апа, караңыз, мен сизге сонун подарок алып келдим эле. Көптөн бери мен сизге ушуну алып берем деп кыялданып, ниет кылып жүрдүм эле. Наконец-то мен сизге бүгүн убакыт сааты чыгып, мен сизге бүгүн алып келдим деп алып келесиңер. Ал жанагы подарогуңарды бересиңер. Жанагыны көргөндө апаңар бир ишенет, бир ишенбейт. Каяктан алдың? Мынча сонун, кымбат го деп бир силерди карайт, бир там алтын белегиңерди карайт. Ушунчалык сүйүнүп, апаңар сүйүнүчтөн там көз жаш. Сүйүнүчтүн көз жашы. Не из-за того, что алтынга эмес, ушул силер кызы ошондой белек бергенге там жарап, ушундай сүйүндүрүп атканыңарга. Апа, бул сизге дегенде ушунчалык кубанычтын көз жашы, апаңар ыйлап сүйүнүп атат.
Рахмат кызым. Жөн эле койбойсуңбу? Баягы апабыздын дежурный сөзү, жөн эле койбойсуңбу? Кымбат да бул. Апа, сиз үчүн эч нерсе кымбат эмес. Сиз үчүн бүт нерсе сиздин мээнетиңизге, эмгегиңизге арзыбайт. Сиз андан да кымбатсыз. Сиз дүйнөдөгү эң кымбатсыз деп жанагы белегиңерди берип атасыңар. Апаңардын эмоциясын, апаңардын жүзүн, апаңардын сүйүнгөнүн элестеткиле. Кандай жаш балага окшоп сүйүнөт. Жаш балага окшоп кадимкидей сүйүнүп, ыйлактап, күйөөсүнө, атаңарга мактанып, башка балдарыңарга мактанып, сүрөткө тартып, келиндерине мактанып, сиңдилерине, соседтерине, эми койчу бардыгына мактанат. Менин кызым бүгүн ушундай сонун мага подарок алып келди. Сүрөткө тартып, көрүнгөндүн бардыгына жөнөтөт. Карасаң, эшикке чыгып алып, мындан карасаң, тууган уругуна, абысындарына бардыгына мактанып эле жатып калат. Ой, мен Заринам алып келди. Там менин Аринам алып келди. Рахатым алып келди деп ушунчалык сүйүнүп, элдин баарына мактанып атат. Кимде кандай эмоция болуп атат? Кимде кандай эмоция? Ушул апаңардын сүйүнгөнүн көргөндө, апаңардын бактылуу болгонун көргөндө кимде кандай эмоция пайда болуп атат? Ошол апаңардын состояниясы, апаңардын бактылуу болгону силерге жагып атабы же жакпай атабы? Апаңарды ушундай бактылуу кылгыңар келеби? Же баары бир силерге болсо болсун, болбосо жокпу? Кимде кандай болду? Аябай толкунданын эң сонун эмоция дейт. Силерде жөн эле элестеткенде көз жаш өтө күчтүү дейт. Дүйнөдөгү эң бактылуу адамдардай сезилди дейт. Туура, дүйнөдөгү эң бактылуу. Вот апам адатынча мени кучактап ыйлап атат дейт. Асманга учуп кетип элестеттим дейт. Сонун толкундануу. Вот силер жөн эле элестеткенде ушунчалык толкундануу болуп атат. Ыйлап кеттим дейт. Эми чындыгында ошондой болгондо кандай бактылуу, силер кандай бактылуу болосуңар. Мен жасадым, апаңар кандай бактылуу болот. Ошол эмоцияны жашоодо көрүңөр келеби? Ошол эмоцияны. Же силерге баары бирби, алса алсын, албаса жокпу? Апам сөйкөсүз деле жашап келатат. Эми сөйкөсүз деле жашай берсин дегенби? Апам ыйлап сүйүнүп атат, мени кучактап дейт. Мен алып берем деп дайым айта берем дейт. Толкунданып ыйлап бердим дейт. Вот. Керек силерге ошол эмоцияны кадимкидей сезиңер келет. Апаңар сезишин каалайсыңар. Мына силерге мотивация. Кимде мотивация жок? Мотивациям түшүп кетти, Мына силерге мотивация. Мотивацияңар түшкөн кезде апаңардын сүйүнгөнүн элестеткиле. Жок, мен иштебесем ким апамы сүйүнтөт? Силер иштеп, силер сүйүнтпөсөңөр ким сүйүнтөт? Кимден күтөсүңөр ал нерсени? Вот, атама машина алып бердим, классына атаңарга машина алып бергенди элестеткиле. Өзүңөрдүн бактылуу болгонуңар үчүн, апаңардын, атаңардын бактылуу болуш үчүн мына мотивация. Иштегиле, болду, мына силерге мотивация. Эмне мотивацияңар түшкөндө, жок, мен алып бербесем ким алып берет? Ушинтип эле өмүр бою апам от души сүйүнүп, прям от души бактылуу болбой эле өтүп кетеби? Эртең өтүп кеткенден кийин өкүнүп, мен эмнеге убагында кылбадым деп эмес, азыр ошол нерсени жасагыла. Азыр. Убакыт азыр келип атат. Эртең кеч болуп кала электе, азыр. Бүгүн силерге ушул мотивация менен сунуш айткыла. Ушул силерге кечке энергия берсин. Токтобогула, сабагыңарды өткүлө. Мен апам үчүн сабак өтөм. Мен апамдын кубанганы үчүн мен адам чакырам. Мен апамды бактылуу кылыш үчүн иштейм деп бүгүн сонун маанайда бардыгыңар сабак өтөсүңөр, группаларыңардын бардыгына отчет жазасыңар. Мен бүгүн сабактан ушундай сонун энергия алдым, сонун мотивация алдым.
Уктасаңар уктай бересиңер. Бир күнү апабыз түбөлүк уктаганда жер тепкилеп, жер чапчып калбаш үчүн азыр ойгонобуз, азыр иштейбиз, сүйүнтөбүз, 5 күнчүлүк өмүрүн бактылуу кылып өткөргөнгө аракет жасайлы. Биз жасабасак эч ким жасабайт. Бардыгы өзүбүздүн колубузда. Силер күчтүүсүңөр, силер бардыгыңар күнсүңөр, силер мына жанагы булуттарды бүгүн жок кылабыз. Бардык булуттарды жок кылабыз. Силер бүгүн күнгө окшоп, прям жаркырап, позитивде энергия. Жанагы жаш баланы көргөндө адам кандай энергия алса, башка адамдар, күйөөңөр, ошол эле ата-энеңер, соседтериңер силерди көргөндө ошондой энергия алсын. Например, мени күтөсүңөр го, сабак болобу, сабак. Значит, мен силерге күн сыяктуу энергия берип атам. Силер дагы командаңарга күн болушуңар керек. Силерди көргөн адам сүйүнүш керек. Силерди көргөн адам настроениясы көтөрүлүш керек. Ошондой мынакей толтура күн отурат сабакта. Силер малатсы, азаматсыңар. Күндөрдү мындайча айтканда таратайын бүт жака. Командаңарга жаркырап нуруңарды тийгизгиле, үй бүлөңөргө, досторуңарга, соседтериңерге мындайча айтканда кечке күн болуп, күлүп, жайнап жүргүлө. Буюрса эртең дагы түз эфирде жөтөлүп, какалып сабак өтөбүз. Баарыңарды жакшы көрөм. Вот кызым турду күндөй болуп дейт. Балдарды ойготойлу, сабакка жөнөтөйлү. Эртеңге чейин.